Ош шаары, Касымбекова жетинчи дом жана Салиева тогузунчу домдогу эки домдун ортодогу уюштурулган кудай уруу өтүп атат бүгүнкү күнү. Мына коло коңшулардын баардыгы ынтымактуу жеп отурушат. Бул жаң кудайдын эң уюштуруучулары могу жигиттер, могул уюштуруучу. Кана, эки ооз сөз сүйлөп кой. Эми стол, ушу бүгүн кошуналар чогулуп, жылда өткөрүлчү жаң кудай деп коет да бул ушу. Жылда өткөрүп келебиз. Баягы ушул эки домдун эсенчилиги, балдардын эсенчилиги, эли журттун эсенчилиги деп жылда өткөрүп келебиз. Ошо быйыл дагы ушул өзүнүн эмеси келип калган экен, мезгили. Ушу ынтымакчылыктын белгиси, баары жогу чогулуп, кызмат кылып, эме нан бышырып өткөрүп атабыз. Ушу аябай жакшы болуп атат. Элдер катышып, ушу жарык маанайда, ушу жаздын күнүндө. Күн ачык. Жакшы тилектер болуп атат. Ушу күн ачык, күндүн ачыгы, айлана болсо керебел, мына жапжашыл болуп, сонун, керемет. Дворубуз дагы ушу ынтымакчылык менен курулган. Ушундай кичинеден кийин чогултуп, буларды краскалайбыз бир жакын күндөрдө. Ремонт башталат жакында. Ремонт башталат. Ошо менен ушу. А балдар ойноп атат ызы-чуу. Ушу балдардын аманчылыгы, кыргыз элинин тынччылыгы. Мына Касымбекова жетинчи дом, Ош шаары, бул жак Салиева 9, эки домдун ортосундагы ынтымакчылык.